Oyunculardı tanıştırып өтөлү. Дордойдон баштай турган болсок, Нурел Насирдинов биринчи катар сан менен, Таштанбеков ал 9 номерде оюн жүргүзүп атат. Алихан курамдар менен таанышып алдык. Дарбазачыны тереңден жакшы сонун пас чыкты. Дарбазачы менен 1-1 сокку сейф жасап, дарбазачыдан сырткары аянтта 6 оюнчу. Мына ушундай тартипте өтүп атат. Гол ал мезгилде сол буту менен сокку затып 3 өз тайпасынан чыкпай калгандар үчүн дагы оюндар каралган. Ой, кандай сонун. Дарбазачыны дагы мына жазып өз дарбазасына кое берүүчү де эмес. Дагы бир сонун пас, өзү сокку затат. Гол. Караңыздар, кулап баратып гол жаратып кетти. Оюн таласында калды топ. Ылдамдык жагынан кадимкидей алды да. Азыр оң канаттан пас берүү жок, өзү сокку затты. Бир аз өзүмчүлүк, бирок сокку өтө кубаттуу. Анда дарбазага бармак. Ал ушул соккунун кубаттуулугу менен өзүн көрсөткүсү келген эле. Азыр мына парашют стилинде эң кооз голдордун бири. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир сокку, сейф жана кезектеги чабуул. Сокку, гол. Кезектеги гол. Жана Даниэль 8-0 деген айырма. Түздөн түз мына ушул нерсеге көз каранды. Ал учурда гол алгачкы Абдышата командасы үчүн. Азыр мына биринчи тайм соңуна чыгып 8-1 менен аны жыйынтыктадык. 2 беттеш бар, урматтуу көрөрмандар. Азыр болсо сокку дарбазачыдан кайтты. Кимге каршы эреже бузуу орун алган, өзү топту тепти. Жүргөн жок. Азыр атандаштардын баарын артта калтырып келип мына пас жана гол. Жумуштун басымдуу бөлүгүн чынтуура ошондо 11 гана оюнчу бар. Жакынкы буручка сокку. Кезектеги гол. Актилек Альбертов. Бул кадимкидей эле максат катары коюлган идеалдуу кетти. Бул турнирдин албетте ошол негизги максаты бул балдар, өспүрүмдөр футболун чеберчилигин арттыруу. Ал мезгилде мына 11-чи голду да көрдүңүздөр. Азыр дагы бирок баары бир ага караганда голдордун саны көбүрөөк болууда. Дагы бир кезектеги берлик маселе эмес. Дагы бир сокку кайтты. Бул жерде эрежени бузуп алган. Жакшы пас, гол. Идеалдуу. Мына стандарттык абал азыр ойнотулду. Көрсөтүп аткан. Азыр дагы бир ой керемет. Кандай сонун. Бирок дарбазачы сейф жасап кетти эле, баары бир гол жаратты. Караңыздар чыккан. Мына Мессинин стилинде азыр сонун аракет жана анын пасынан кийин Чынтуура Асанов гол жаратып. Асанов кайрадан бара жатат, жекеме-жеке дагы бир гол. Бул 16-чы гол дейм, чындыгында эсептен дагы жаңылып баштадым эле. 16-1 эсебинде Дордой ишенимдүү жеңишти камсыз кылды.